Беловодскийдин центри базар, достор. Ленина көчөсүнөн оң тарапты көздөй бурулганда эле 13 соток жери менен Луговой 36да сатууга үй чыкты. Базар десеңер базар, банк десеңер банк, ошондой эле бала бакча, мектеп, ар жагында өзүңүздөр билгендей военкоматта жайгашкан. Баасы 85 миң доллар деп атат. Дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Асфальттанган жол үйгө чейин. Бул базардан бир 400 метр аралыкта жайгашкан, Луговая көчөсү 34 үй дарегинде 13 соток жери менен үйдө баардык шарттары бар экен. Үйдүн ичин көрсөтөлү. Короо кире бериш навес, узун болгон короо, достор. Короо отсев төгүлгөн. Сол тарапта жашылдандыруу да бар экен. Ушундай үйдө 8ге 9 размеринде баардык шарттар менен. Достор, короонун оң тарабы, бул жерде роза гүлдөр, бул жакта бир эки склад орун алган. Анда эмесе огородду көрсөтөлү. Мына, достор, огородду көрүңүздөрчү, абдан кенен. Бул жер болсо бала бакча, мектептен, военкомат, базардан көйгөй жок. Пристройка кылып, бул жерге квартира салсаңыздар деле болчу да экен. Же болбосо мал жан менен алектенем десеңиздер, ар жагы поле болуп кетет экен. Достор, арт тарабына өтө турган болсок, узун болгон ушул жерде көмүркана, очоккана, баня, ушундай кенен бар экен. Үстүн болсо сеновал, мал жан бакканга деле ылайыктуу. Достор, кире бериш, киргенден кийин сол тарапта ушундай терезе, гүлдөр коючу жай, тамак жасоочу жай экен. Оң тарапка кире турган болсок, топка, автомат, машинка, туалет үйдүн ичинде. Негизги бөлмөлөргө өтүп кете турган болсок, потолоктору бийик. Оң тарапка бурула турган болсок, бул жерде кухня орун алган, кухня, мебель, эмне үйдө болсо баардыгы калат экен. Сол тарапка өтө турган болсок, мына детский бөлмө жайгашкан жана ошондой эле бул жакта конок бөлмөсү. Оң тарапка өтө турган болсок, ата энелер үчүн спальный, үйдүн ичинде отопление толук кирген, чугунный батареялар жана ошондой эле кондиционер дагы бар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0706 13 06 86 номерлерине. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, достор, Беловодскийден үй издеп жүргөн достор менен бөлүшүңүздөр, кенен участогу менен кошо. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.